Nasıl geldiniz? Sağ olsun. Anlayısız. Cakşı. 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 Ben de cakşı. Cakşı oğlumuz. İyi oğlumuz. Президент Садыр Жапаров бүгін Астана шарына болған иш сапарының алқағында Түркияның мамлекет басшысы Реджеп Тайып Эрдоган менен жолығышты. Өлкө лидерлери сауда экономикалық, мадани гуманитардық, илимий техникалық жана башка тармақтарда кыргыз-түрк эки тараптуу өз ара аракеттенүүсүнүн актуалдуу маселелерин талкуулашты. Садыр Жапаров кыргыз элинин атынан Реджеп Тайып Эрдоганды жана бордош түрк элин Түркия Республикасынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы менен куттуктады. Президент эки өлкөнүн стратегиялык кызматташтыгы активдүү өнүгүп жатканын баса белгиледи. Кыргызстан Түркия менен өз ара аракеттенүүнүн бардык тармактарында эки тараптуу мамилелерди тереңдетүүгө артыкчылыктуу көңүл бурууда. Өз кезегинде Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган эки тараптуу мамилелердин алдыга умтулган өнүгүү динамикасына канааттануусун билдирип, аларды мындан ары тереңдетүүгө даярдыгын билдирди. Тараптар соода-экономикалык кызматташтык боюнча кыргыз-түрк өкмөттөр аралык комиссиясынын кезектеги жыйынын өткөрүүнүн маанилүүлүгүн белгилешти. Садыр Жапаров менен Реджеп Тайып Эрдоган кызматташуунун бардык артыкчылыктуу багыттары боюнча байланыштарды тереңдетүү үчүн жогорку саясий деңгээлдеги активдүү диалогду уландууга макулдашты.